25 martta saat 20.00'dan 26 marttın saat 7.00'na çeyin Borbor kalada 195 tartip buzgan jere ankармалды. Алардын ичинен 14 аял, 163 эркек, 6 жашы жетелүү өспүрүм жана 18 четелдик жаран, пакистандык жана индиялык студенттер. Бул тууралуу ички иштер министринин орун басары Бишкектин коменданты Алмаз Орозалиев билдирди. Свердлов районунда боюнча жалпысынан 60 жаран кармалган. 6 аял, 54 эркек, алардын ичинде 2 жаш өспүрүм жана 4 чет элдик жараны. Бардыгы протокол түзүлүп кое берилди. Октябрь районунда болсо 37 жаран кармалган, 1 аял, 36 эркек, алардын ичинде 1 жаш өспүрүм жана 3 чет элдик жараны. 1 май районунда боюнча 46 жаран кармалган. 42 эркек, алардын ичинде 1 жаш өспүрүм жана 9 чет элдик жараны. Бардыгына протокол түзүп коюлду. Тартип бузгандардын бардыгы аймактык бөлүмдөргө алып келинип, түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Протокол түзүлүп, эскертүү берилген соң, коменданттык саат бүткөндөн кийин гана кое берилди. Коменданттык саат киргизилген учурда үйдө отурууга чакырабыз. Азыркы өзгөчө абал киргизилгенден кийин байланыштуу коюлган тартиптерди сактоо жана мыйзамдуулукту бузбоого суранабыз. Ахунбаев жана Жаш гвардия бульвары 7 апрель Осмонкулова, Жибек жолу көчөлөрүнө атайын санитардык карантиндик зона киргизилет. Себеби көрсөтүлгөн көчөлөргө дезинфекция иштери жүргүзүлөт. Андан соң башка көчөлөргө чектөөлөр коюлат. Аталган көчөлөргө блокпосттор коюлуп, автоунаа жана жөө жүргүнчүлөргө толугу менен чектөө киргизилет. Коменданттык саат учурунда кечки саат 20.00'дон таңкы саат 7.00'го чейин милиционерлер, дарыгерлер жана коммуналдык кызматтар гана иштей алат. Дарыгерлерди жумушка жеткирүү маселесине жергиликтүү бийлик жана саламаттык сактоо министрлиги жооптуу болот. Өлкөдөгү өзгөчө абал режимине карабай, медициналык мекемелер менчигинин түрүнө карабастан иштөөгө милдеттүү. Саламаттык сактоо, укук коргоо, банк системасынын кызматкерлерине, андан тышкары азык-түлүк жана медицина каражаттарын ташыган автоунаалардын жүрүшүнө уруксат берилет. Жогоруда айтылган кызматкерлер кызматтык көбөлүгүн же болбосо тастыктоочу иш кагазын көрсөтүү абзел. Азык-түлүк, дары-дармек ташып келген ишкерлер Бишкек шаарына тоскоолдуксуз кире алышат. Бул өзгөчө абал режиминин убагында азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо максатында. Бишкек шаарынын аймагында өзгөчө абал учурунда коомдук коопсуздукту камсыз кылуу максатында 120 блокпост орнотулган. Анын ичинен чоң блокпосттор 15, санитардык карантиндик посттор 26, кичине блокпосттор 76. Белгилей кетсек, Бишкекте 20.00'дон 7.00'го чейин көчөдө жүрүүгө тыюу салынат. Ал эми саат 7.00'дон 20.00'го чейин жарандар сыртка 3 себеп менен гана чыга алышат. Дүкөндөн азык-түлүк, дарыканадан дары-дармек сатып алуу жана ооруканага баруу үчүн. Сыртка чыкканда жарандардын жанында өздүгүн тастыктоочу документи жана маршруттук кагазы болушу керек. Бактыгүл Султанбек кызы Рыскелдик Окулбеков, ЛТР, Бишкек.